Жок, любой жерде тополоң кыла бергиле, 30-ноябрга чейин келип чечишип калсаңыздар болот. Короче, туугандар, кечээ LGнын баягы ак түстөгү 2025 моделин, мына моделин көрдүңүздөрбү? Акция кылганбыз да, 37 000 деп. Жанагы 30 адырда бир дадыл жеңелер бар экен да, үйүндө 2 күн тополоң кылып, азыр келип алып кетти. Видеого тартайын десем, түшпөй койду. 30 адырда эми дадыл жеңелер бар экен. Күйөөлөрүн ээрчитип келип алып, азыр экөө алып кетти. Жыпар деген жеңе, бул в общем бергеге келип дагы тополоң кылып салды да. Мына акциядагы акты албайм деп, мына серийин алып кетти болчу. Күйөөсүнө келип тополоң кылып, мына серийин алып кетти. Берки Динар жеңе деди, атын эстей албай атам, ол ак түсүн алып кетти, күйөөсүнөн чыкпай угуп. Күйөөсү айтат, ошол портериме кышкыга дөңгөлөккө деген тогон акса элем, ошо сен каяктан ошо видеону көрүп калып, тополоң кылып, ошону алып кетти деди эле. Мен айттым: 37 000ге машинаңызга дөңгөлөк алган жакшыбы же 37 000ге масло, жаңы машина алып койгон жакшыбы десем, күлүп кетти. Жеңемин колу оорубаса, акалар, анан портерди минип, мерстерди минип, бхларды, джиптерди минип жүрөт да, туурабы? Ошон үчүн, туугандар, Техноточка Зайнабидин Райымбекке келе бериңиздер 30-ноябрга чейин. 30 адырдагы эмес, мына Алай, Чоң Алай, Гүлчө, Өзгөн, Куршап, Ноокат, Баткен, айырмасы жок, любой жерде тополоң кыла бергиле, 30-ноябрга чейин келип чечишип калсаңыздар болот. Мощный LGны билесиздер, а макташтын кереги жок, баардыгы бар. Ошондой эле, туугандар, бизде рассрочкалар дагы бар. 1 сом акча бербестен, 1 сом пайыз төлөбөстөн келип эле алып кете берсеңиздер болот.